Narece, kandaysız. Sonunda. Jaksı Look outfit degen dey. Obrazım kanday eken? Özünçü ele agent 009'sun go. Оо да, Нарыжы. Салам, достор. Эми кандайсыңар, балдар? Бүгүнкү образым байкадыңар да. Сонун керемет. Бүт бар куп жарашып тур. Чемоданыңдагы, көрмөңдө, шляпаңда, ал түгүл көз айнегиңде өзүң аябай жарашып тур. Оо да. Анарыжы, ан бул дипломатта аябай көп акча бар да. Ошону кантип короторун билбейт ам. Койчу. Оо. Жүрөк көз базарга кеттик анда. Мен сага үйрөтөм кантип коротканда. Ай, Анарыжы. Анарыжы, мен бүгүн дегенчи баса эл аралык акча күн экен да. Биринчи акча деген мындан 600 жыл мурун чыга баштаптыр. Кызык, ага чейин адамдар кантип соода кылышчу? Мен билишимче Алихан ага чейин адамдар мисалы бир нерсени сатып алганда анын ордуна акчанын ордуна малдын түрлөрүн беришчү экен да, мисалы койлорду, уйларды, же болбосо алардын терилерин. Ал эми биринчи тыйындар байыркы Кытайда, анан Индияда пайда болгон деген маалыматтар бар. Анарыжы, мага да кызык болуп атат. Биринчи кыргыз сому качан чыга баштаган? Биринчи сом деген 1993 жылы да 10 майда билесиңби? Сен билбей калдың баш керек. 1 сом, 5 сом, 10 сом, 20 сомдуктар бар болчу. Ай, мен билем анын барын. Кайда билесиң? Жанкы биринчи сомду Абдулас Малдыбаевдин сүрөтү түшүрүлгөн да. Ооба. 5 сомду деген Бүбүсара Бешеналиеванын. 20 сомду, ой, аны деле билем. 20 сомду деген Тогодок Молдонун сүрөтү түшүрүлгөн да. Каяктан билесиң алардын баарын? Эми анын баары деген тийме кичинекей кезинде кичинекей карындашым төрөлөт да. Анан ошого жана сүйүнчү берет го. Ошо сүйүнчү бергенде ошону мага чоң апам айтып берип койгонда биле болуп мен сүйүнчү, сүйүнчү деп кыйкырып жүрө берем да. Жүрө бергенден анан кийин адамдарым бар, туугандар, тааныштар баары мага акча беришет. Анан ошол акчанын баарын жолотуп алып мен дүкөнгө жөнөйм. Дүкөнгө жөнөп барып толтура таттылардын баарын алып алам да. Алып алып туруп анан кийин үйгө келгенде апам ай кандай жанагы акчалар дейт. Анан мен болсо арадан кеткен сен көрсөттү ма таттыларды? Таттыларды. Анан кийин апам болсо ой канча сом бере дейт. Анан болсо билбейм дегенде апам анан кийин ушундайбы ушундайбы чөнтөгүнөн алып чыгып көрсөтө баштады. Анан кийин андай эмес андай эмес деп ар кайсы кеткенден анан мен колума жетелеп дүкөнгө апарды да дүкөнгө апарып сатып жүрөм. Эми могула канча сомго соода кылды дегенде 50 сом дегенде анан ошондон баштап апам мага эч качан акча бербей анан кийин акчалардын баарын жаттатып чыккан да. Демек 50 сомго таттууларды алып жеген экенсиң да сен. Оо да. Азаматсың Алихан, эми түшүндүм. Демек сен бүт акчаларды жакшы билет экенсиң да, кимдердин сүрөттөрү түшүрүлгөнүн, э? Оо. Бирок азыркы деле акчаларды көрөм, бирок аларды көп деле колдонушпай калды го. Мисалы менин атам дайыма акчасын картасына салып жүрөт. Эми кээде-кээде керек болуп калганда эле алып чыгып картасынан чечип алат да. Анарыжы, биринчи банкомат кайсы жылы пайда болгон? Биринчи банкомат 1967 жылы Лондондо пайда болгон деген маалымат бар. Бирок билесиңби Алихан, мен дагы сенин атаңдай болуп акчаны картадан алгым келбейт да, себеби акчаны мен дагы сага окшоп бат эле коротуп салам. Анарыжы, акчам бар экенин эстеп кетпедиңби? Денең дагы уюп кетти окшойт, э? Денем дагы уюп. Ошо кишине бийлеп көнүгү жасап коеюн дегем да. Кеттикпи анда? Кеттик анда, көнүгү жасайлы. Ооба. Кеттик. Салам достор, кандайсыңар? Бүгүн биз үй жыйнайбыз, эшик шыпырабыз жана баардык жумуштарды жасайбыз. Ага чейин биз жылынып алалы, ысынып. Биринчи баштап бир жасап сана. Абайлап, абайлап, абайлап мээлер үчүн кетесиң. Азаматсыңар, эми кол титиретебиз. Оң кол. Оң кол титиретебиз, титиретебиз. Эми сол кол. Азаматсыңар, сол кол кетти, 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 кетти. Эми оң бут. Титиретебиз, титиретебиз. Оң бутту үстү атабызбы? Ысыды, сол бут. Денебизди. Эми акырындап үй жыйнай баштайбыз. Терезелерди сүртөбүз. Чаң сороз. Бияка сороз, чаң, чаң. Эми жерге отуруп жүрүбүз кана. Турдук дагы, эми кол жүрүбүз. Кол жугандан кийин кол жугдук.
Азамасыңа таза жүдіңарбы? Ана, қана достор, емсіл қатшыға алып, отын жарауыз. Тар, тар. Азамасыңар, отындарды алауыздағы ташыр. Отын түшірмейіз. Кеттік, осы ойдан. Барсымек, шыққа, шыққа. Ай, достор, қайталадыңарбы? Қош қалғыла. Атан еңгердің сөзін ұғып, жардан бергеле мақұл бол. Біз кеттік. Алихан, дәлің ұйуай серіп қалдың бі? О, Анарежі, соң бол қолбадың бі? Ем, жаз кел, күнді ертеңмен тұрап, шыққасам бұды отам. Шынлі шыққайсың бі? О! Соңында таң әрте чүрқаған, басқан, адам өзінші сергейіп, ең башқысы ден солуы бекен болады, анан манайдаға ашып болады. Бұл дейм алдағы чумаданыңды қойып қойбайсың бұл, сақатқа чүкчуда әлі көтіріп жүресің ғой? Ичінде ақша дәлі жауқшы айты, ә? Ақша жауқ кен, білі олдыңыз, ә? Ем, кеттін айтсам, бар бұлық, 20 сом барда. 20 сом бар? Андан көрек бұл чумаданыңды дайыма саяқатқа шыққан Ақмаралға бербейсің бе? Ааа, чүнелі ұшыл көрек керек бош кереген. Андан мен беріп келе қалбайым ба? Сіз күттіңізе шыққа кетпе. Азмай, бір барған күттіңіз. Достар, біз болса, Алихан келгенше бір сапарға чоғы шығып келбейлік бе. Қандайсыңар кезектегі саяқаты өзді баштадып, біз бүгін ұлу ақын жазу үші Алы Токонбаевтың үй музейіне саяқат қылауыз. Дәрісіңар бі? Кеттік әнді! Достар, бұл имарат 1937 жылы ақын жазу үшілер үшін салынған екен. Ал әмі Алы Токонбаев өзінің үйбілесі менен біргелікте Дал ушул үйге 1944 жылы көчіп келіп, өмірінің аяғына чейін жашаған екен. Негізінен бұл имарат 5 бөлмеден тұрады, аның ішінен 2 бөлмесі экспозициялық, ал әмі 3 бөлмесі мемориалдық болу есептелінеді. Келгіленді бірінші бөлмеге болған саяқатымызды баштайлы. Ұлы ақын Алы Токонбаевтың балалығы үркінгі түш келген. Ал атынесіменен Қытайға қачып, бір туғандарын ошындойлы атынесін әрте жоғытып жетім қалады. Аның алғачқы чығармасы Әркін тоу кездінің бірінші санында чығарылған, аның алғачқы чығармасының аталышы октябрден келген кезі олғын. Білесің әрбі достар, Алы Токонбаев Ташкенттегі Орто-Азиялық коммунистік университетте білім алған екен. Мына бұл сүреттерді біз Алы Токонбаевтың мұғалімдерін көре аламыз. Ал әмі бұл сүретті Алы Токонбаев өзі студенттік кезінде тартылған сүрет екен. Қырғыз 1945 жылы Қырғыз адабиятын өніктіруге қошқан салымы үшін Қырғыз әсесерінің әл ақыны намын алған. Ошында үйлі бары өз білгендей, ұлу ақын Алы Токонбаев Чалқан журналының негізді өтшісі болған. Ал әмі бұл сүреттің біз Дал ушул журналдың жамаатын көре алауыз. Білесіңер бе, Алы Токонбаев гипстен, құмдан, таштардан, чөбодан арғандай бұйымдарды жасағанды жақшы көрчекен. Қарағылач, бұл жақта біз Дал ушул бұйымдарды көре алауыз. Ошында үйлі Алы Токонбаевтың балдарға жазған шығармаларыдағы бар екен. Ұлы ақындың үйбілесімінен түшкен сүреттері дағы бар. Мұна бұл жерден біз Зейнеп Токонбаева және ошында үйлі Алы Токонбаев екі баласы және бір қызыменен түшкен сүреттерін көре аламыз. Мұна бұл жерде дағы үйбілесімінен түшкен сүреті. Ал әмі бұл Алы Токонбаевтың қызы Тамара Токонбаева атынесіменен түшкен сүрет екен. Достар, біз саяқатымызды ұлантауыз, үшінші бөлмеге келдік, Дал ушул бөлмеде ұлы ақындың кітапханасы жайғашып тұр.
Бул текчеден биз улуу дүйнөлүк акын жазуучулардын китептерин көрө алабыз. Жана ошондой эле кыргыз эл акын жазуучуларынын китептери дагы бар. Карагылачы, мына бул столдо Алы Токонбаев белгилүү инсандарды, акын жазуучуларды күтүп, алар менен биргеликте маектешип, сүйлөшүп отурчу экен. Өзүңөр көрүп турган шахматтагы улуу акынга таандык. Ал дал ушул шахматта аябай мыкты ойноп, негизи эле шахматты жакшы көргөн адам болгон экен. Биз саякатыбызды улантабыз, дал ушул китепканага улай эле анын иш бөлмөсү дагы жайгашыптыр. Кеттик анда. Улуу акын жазуучунун иш бөлмөсүнө келдик. Карагылачы дал ушул бөлмөдөн ал өзүнүн романдарын, прозалык чыгармаларын, ырларын жазган экен. Биз анын иш үстөлүнөн сыналгыны, саатты жана ошондой эле өзүнүн күндөлүгүн көрсөк болот, кол жазмаларын дагы. Ал эми Карагылачы бул калем сапты ага сувенир катары белекке беришкен экен. Дал ушул машинкада ал өзүнүн чыгармаларын жазган. Достор, биз 5-чи бөлмөгө келдик. Бул бөлмө конок бөлмөсү экен. Билесиңерби, Алы Токонбаев дал ушул бөлмөдө өзүнүн коноктору, сыйлуу адамдарды коноктоп, аларга дасторкон жайчу экен. Карагылачы, бул капталдан биз дал ушул үй бүлө өздөрү колдонгон шкафты жана ошондой эле идиш аяктарды көрө алабыз. Менин оюмча, ар бир эле үйдө дал ушундай пульту жок, кадимкидей эле бурама сыналгы болсо керек, э? Кыргыз эл акыны, жазуучу, социалисттик эмгектин баатыры, жазуучулар союзунун төрагасы, академик Алы Токонбаевдин үй-музейине болгон саякаты соңуна чыкты. Бул көрсөтүүдөн дагы көптөгөн кызыктуу, пайдалуу маалыматтарды ала алдыңар деп ойлоймун. Анда кийинки саякаттарда көрүшкөнчө, кошкула. Анаразе, берип келдим. Тий акмарал деген аябай сүйүнүп алып турго. Анан берсем, берип туруп, ой тамаша эми берип мага эфир керек болот десем. Эми Алихан мага эле калтырып койчу, сен саякатта болсоң мага көбүрөөк керек болот дейт. Анан ой тамаша, макул алып кала бер деп койдум. Акмаралга жакшы эле болду. Сен келгиче биздин студиябызга коногубуз келип калбадыбы? Анда мен саны балдарыбыз менен тааныштыралык, э? Биздин студиябызда жылдыздуу мейманыбыз Равшанбеков Умар. Кандайсың? Жакшы келип алдыңбы? Манайын жакшы Умар. Ооба. Маектин башында эле өзүң жөнүндө тааныштырып бербейсиңби? Канчадасың? Атың ким? Атым Умар, билесиңер деп кой, э, Умар. Канчадасың? 6. Умар, сен бала бакчага барат экенсиң. Э? Бала бакчага барган жагабы сага? Эмнеси менен жагат? Мисалы, мен бала бакчага барганда тамак ичкенди жакшы көрчүмүн. А мен Мен ойногонду жакшы көрчүмүн, уктаганды жакшы көрбөсүн да. Анаразе, мен мындай уйкум келбечи да, бала бакчаданчы. Анан кийин эже келе атканда бизди жаман коркутуп берчи да. Анан эже келе атканда калып эле уктамыш болуп койчум. Анан кийин эже бир убакта кетип калгандан кайра туруп алып, бейбаштык кылчусуң. Уктабаган балдар менен сүйлөшөрчүмүн да. Саатчы Умар, эмнеси чыгат бала бакчанын? Арека мен ойнойман дагы. Эр сабагы өткөн жагат. Сабак окуганда жагабы? Досторуңду айтып кетпейсиңби? Бала бакчадагы. Мурат, Мустафа, Рамазан, Анарбек. Ошолордун арасынан эң жакын досуң ким? Анарбек. Анарбекпи? Анан ким Баяр. Алар жакшы балдарбы? Алар менен урушасыңбы кээ бирде? Жок. Такыр урушпайсыңбы? Азаматсың. Кыздардан досторуң барбы? Бар, а бирок мен аларды мен көп достошпойм. Но биздин дворубузда кээ бир досторубуз жашайт. Алардын аттары ким? Мурат, Фатима, Айшанур, тагы көкөсү эле жашайт да. Умар, а жана бала бакчада бир кыз бар го, аябай сулуу, ошонун аты ким эле? Фатимабы? Фатимабы. Фатимабы. Ал сулуу аябай. Жакшы кызбы? Ал урушпайбы? Экөөңөр ойнойсуңарбы? Кайсы оюндарды ойнойсуңар?
Ну, кейде шахмат ойнойбуз. А шахматты ойногон билесиң сен? Кайдан үйрөндүң шахматты? Агайларым бар. А, шахматка барасыңбы? Ошо шахматтан ырдан башка дагы кандай өнөрлөрүң бар? Би дагы ыр. Комуз. Комузда чертесиңби? Азаматсың көп курду талант турбайсыңбы? Ага. Үй бүлөң туурасында айтып берчи. Бизге кызык болуп жатат. Адил. Медет, Айпери, Зедат, мен, Седат. Ай, үйдө аябай көп кишкенсиңер, э? Канча бир туугансың? 6. 6 бир туугансыңбы? Сен канчанчысың? Эңгилчиси окшойсуң, э? Үйдөн эркесисиңби? Үйдөн эңгичүү эрке турбайсыңбы? Ошо эңгичүүлүгүңө пайдаланып атаңа, апаңа көп нерсени алдырасыңбы? Умар ара, сен үйдөгүлөр эмнеде эркелетишет? Эмнеде эркелетишет? Билбейм. Мисалы, Алиханды Алиш деп айтышат. Мени Умарчик дейт болуш керек, э? Ооба. Умарчик дешет, э? Умар, а сен канча жашыңан баштап ырдап баштадың? 6 жашымдан 6 ырдап баштадым. А, негизи толугу менен канча ыр билесиң? 6. 6 ыр билесиң. 6 ыр билесиң. Биринчи жолу Умар, кайсы жактан ырдап чыктың эле? Балакчыданбы? Кайсы ырды ырдадың эле? Биринчи би айылга кат, экинчи айылма, үчүнчү Алатто, андан кийин төртүнчү Сен аябай кичинекей экенсиң, а мына ушул ырлардын баарын канча убакытта жаттап жатасың? Бизге дагы көп биз бүтүрөйүн деп калдык да садикте. А мектепке баргандан коркпой элесиңби? А бала бакчадан дагы ырларды жаттагансыңар да, э? Жатка бир ырды билесиңби? Айтып бересиңби бир куплетти? Эми. Бала бакчадан жаттаган ырларыңды. Азыр бүтүрүү кечеси даярданатасыңар да, бүтүрүү кечесине. Айтып бересиңби? Биринчи ырындабы? Эске там эн тураткыштагында эй бактан эси жок деп бузбагыла түбү бир тууган болом мен силерге түңүлүп тез меңерден сызбагыла түңүлүп тез меңер Азамат, анан дагы ырдап бересиң бизге Умар. Умар, а сен чоңоюнда ким боласың? Артист. Артист, ырчы боласыңбы? А кайсы ырчылар жагат сага? Нурлан Насик, андан кийин Мирбек Атабеков. Мирбек Атабеков же Нурлан Насибекованын кайсынысы көбүрөөк жагат? Экөөсү тең. Экөө тең бирдей. А экөөнүн ырларынан билесиңби? Кайсы ырын? Только мына Мирбек Атабековду билем. Ошонун ырын ырдап берчи. А бирок атын эле билем да, атын. Атын эле, айтып койчу кайсы ыры жагат. Кайсы ыры? Мирбек Атабеков деген. Мирбек Атабековдун баардык ырлары жагат экен Умарга, э? Безов анын ал эң жакшы артист, анан кийин биз ошо анын эң жакшы концерти ал кечки Бишкек. Мен баргандачы ошол жакта 15-16 ошончалык ыр ырдап берген.
Sen Мирбек Атабековтун концертине бардың ба? Кимен бардың эле айка? Биз барган эмес, биз бизге айтып чыккан болду. Сонун. Эмнеси жакты сага? Таң аткандан караңга чейин. Урдадыбы? Ошончо урдадыбы? Анан биледиби? Сен таң аткандан караңга чейин отуруп уйкуң келген жокпу? Омаранын чоң концертке барган кандай экен? Сонун. Сонун ба? Ал жакта дагы кечинекей бир дрон бар экен. Ал чи бизди чи карап турат экен да камерадай. Эч ким кутурган жокпу деп. А, кутурган жокпу деппи? Аны эч ким кутурган жокпу? Кечинекей дрон экен да көрдүм. А сен өзүң кутурган жоксуң ба? Дрон нары карап калганда кутуруп кичине тендер кылып койгон окшойсуң, э? Тыптынча турдуң. Азаматсың, Умар. А сен доктурлардан коркпойсуң бу? Ну, когда укол саян же какой-то операция окшош нерселер кылайын дегенде коркум да кичине. Бир аз эле коркосуң бу? А тиш доктурлардан чи? Биз Алиханды көз кичинекей кездесте тиш доктурлардан аябай коркчубуз. Оо, өзгөчө жана тишиңе эме саят го? Ушуну аябай коркам да. Сен коркпойсуңбу тиш доктурлардан? Анткени укол сайганда чи урутпайт. Уколго чыдап коюш керек экен, э? Эми сайбай койсо, тескерисинче катыроо ооруп калат, а? Азаматсың, Умар. Акылдуу бала турбайсыңбы? А сен дагы эмнеден коркосуң? Мисалы, кээ бирөө бийиктиктен коркот, кээ бирөө караңгыдан коркот, кээ бирөөлөр болсо, кээ бир балдар биздин операторлордон коркот. Умарга биздин жасалга калабыз жакты. Менчи караңгыдачы мен таң атканда иттин жанына келгенде коркпойм да караңгыда менин бир туугандарым жок болгондо өзүм болгон караңгыда анткени ит мага жакын келгенде коркум да. Жалгыз калгандан коркосуң а караңгыда? А кайсы жаныбарды жакшы көрөсүң аябай? Эмне? Ат. Ат? А ат мингенде ат чапканды билесиңби? Ну, билбейм, ну. Чоң атаң же атаң жетелейт, э? Ну, алар эч качан мингезип көрбөгөн. Бирок эми келечекте минесиң, э? А айылга барганды жакшы көрөсүңбү, Умар? Кайсы айылга барасың? Өзүбүздүн айылыбыз бар. Өзүңөрдүн айылыңар бар, аякта эмнелер бар? Ар кандай жаныбарлар, э? Ал айыл аз, алыспы? Ал жакта огород бар. Огородто эмнелер өсөт? Келес жана алма. Ошо алмаларды жайында барып жейсиң, э сен? Алар вообще көп. Биз алардычы бир челекке толтурсабыз кайда көп калат да. Ал айылың аябай алыспы? Ну, чечен алыстан. Жол жүргөндө эмнтип уктап барасыңбы же ойго эле эмнтип айнекти карап жаралтышты карап барасыңбы? Айнекти карап. Айнекти карап эле барат экенсиң да. Умар, сен сонун бала экенсиң. Сен бизге аябай жактың. Биздин студиябызга дагы келесиңби? Сонун. Анан кийин Умар сөз сырдап бериш керек окшойт, э Алихан бизге? Мен да жантам үйрөтүп атам. Биз сага ийгилик каалайбыз, Умарчик. Биздин студиябызга дагы келесиң, э? Анан кийин бир аздан кийин достор Умар бизге сырдап берет. Баластан менен көңүл ач. Таанып бил. Колуңду сууга тийгизбей туруп туруп, ушул тийиндерди алып кетсең, ошол сага жол керек. Шыктан. Медалдар эми таштап алган эмеспи? Жок, могулда эми бол. Аракет кыл. Кыялдан. Бала жылмайса, аалам жылмаят.
Көргөнүмө абдан кубанычтамын. Мен бүгүн силерге сонун лайфхак көрсөткөнү келдим. Силер дагы апаңар менен базарга барганда, кийин тандап жатканда сөзсүз аны кийип көрөсүңөрбү? А силер билесиңерби? Кимди кийип эле туура өлчөмдө алса болот экен? Билбесеңер, анда келгиле. Мен силерге көрсөтүп берейин. Баштадык анда. Мен ушундай шындарды ала келдим. Бүрөсү болсо узун, бүрөсү болсо чак. Анда келгиле, текшерип көрөлү. Эгерде силердин чыканагыңар бүгүлсө, анда силерге кыска. Бүгүлбөсө, анда силерге чак. Эми келгиле, экинчисин кылып көрөлү. Эми экинчиси болсо, шымдын белинченебиз. Ал үчүн биз мойнубузга текшеребиз. Биринчи шымды мойнубузга оройбуз. Eğer de jetse, anda silerge şım çak. Emi gelgile, üçüncüsün jazeli. Şımdın belin çene üçün dağı bir jol var.
Ал үчүн бизге чыкканак жардам берет. Мынакей достор, чыкканаңар шумга батса, анда силерге чак. Батпаса, анда силерге чак эмес болот. Силерге кызык болдубу, оңой эле экен. Бул лайфхакты сөзсүз апаңар менен бөлүшкүлө. Эфирден жолугушканча жакшы калгыла. Алихан, сага эмне болду? Жаңы эле маанайың сонун беш эмес беле, билеп жатпадың беле? Ушу экиге түшүп калбады бүгүн дегени. Эже экем, эки коюп койбоду. Неге? Мен деген үй тапшырманы аткарбай калгам да, сөмкада жүрүп. Аны ошол үчүн эки коюп салды. Үй тапшырманы аткарыш керек да. Ушу жетишпей калбадың ба? Аны эже тактага алып чыгып алып урушту. Сен эмне үй тапшырманы аткарбайсың? Sen degen al jumuşka jipsiz baylanıp kalıpsın deyip, an jaal sözün mançısını düşünsömçü. Bırak Alihan, öjükeng tuura ele aytıp tur da, syomka bolobu, başka nerse bolobu, sen hazır mektep okuuçusuŋ da, oşon üçün eŋ birinchi üy tapşırmanı atkarışıŋ kerek, anan kiyin syomka barışıŋ kerek. Turaydas. Kel hazır tilim postu körölük dagı, emne üçün sen jipsiz baylanıp kalgansın deyip ele bul sözdün maanisi kanday, oşonu bilip alalık, e? Makul. Кандайсыңар достор, маанайыңар жакшыбы? Мен Арукен күтүп жаттым эле да. Эфирден кийин паркка барып сейилдеп келели дегенмиз да. Качан келет болду экен? Эртөө эле чыгам деп жаткан болчу. Кандай бакпо? Мен келип койчу, бир аз кармап калдым. Сени мен эле эмес, достор дагы күтүп жатышат. Салам достор. Кандайсыңар? Кечиккениме кечирим сурайм. Аруке, сен эмнеге кечигип калдың? Эртөө эле чыгам деп жатпадың беле? Оба. Үйдө кичинекей бөбөгүм бар да, апам карап турчу деп жумушка кеткен. Үйдө эч ким жок. Жипсиз байланып отурбадымбы? Жипсиз байланып дейсиңби? Ии. Эмне апаң үйдө бекитип кетип калыптырбы? Жок, ай, бекитпей эле. Сен жипсиз байлан деген сөздүн маанисин билбейсиңби? Жакшы түшүнбөй жатам. Достор, силер бул сөздүн маанисин билесиңерби? Жипсиз байлануу. Торго камалып калган үчүн адам. Бир нерсеге жабышып калуу же андан чыкпай калганда мындай кечке отура бергенде ошондо жипсиз байлоо. Улан албайсыңдай, башкалар менен мамиле дегендей эле да мындай. Жипсиз байлануу өз эркинче эч нерсе жасай албоо, айласыз баш ийүү, көз каранды болуп калуу дегенди түшүндүрөт. Маселен, Сапарбай ашынган Амалкөй Зулум Бек мырзага жипсиз байланды да калды десек, Сапарбай өз эркине ээ боло албай, Бек мырзага көз каранды болуп калганын түшүнсөк болот. Балдар, жипсиз байлануу дегенде түшүнө алдыңарбы? Анда айтып көргүлөчү. Биринчиси жипке байланып калуу, экинчиси айласыз баш ийүү, үчүнчүсү өз билемдик кылуу. Эң туура азаматсыңар. Бөбөгүңдү таштап кете албай, айла жоктон отурганыңды айтып жаткан турбайсыңбы? Ооба. Таштап кете берейин десем, ал кичинекей да. Бир нерсе болсо, апам мени урушат да. Ооба, мен деле жипсиз байланып калган күндөрүм болгон. Мен 1 жашта бөбөгүм бар да, анан эшкечик ойноп келейин десем, апам мага карматып коет. Анан ошо мен эшке чыкпай калам. Достор, силерде дагы жипсиз байланып калган учурларыңар болобу? Кызыктуу окуяларыңар болсо, комментарийге жазгыла. Мен байкашымча биз бир нерсени жөн кетирбейт окшойбуз. Сенин кечигип келгениң аркасынан биз жипсиз байлануу деген сөздүн маанисин түшүнүп алдык. Эң сонун, пайдалуу иш кылган жакшы да, туурабы достор? Эмне кылалык? Достор менен коштошуп паркка баралыбы? Ал сөзсүз да. Достор, кайрадан көрүшкөнчө, кош кула. Мына анарыжы, мен билдим эми. Анарыжы көрсө экөөбүз тең жипсиз байланып калган турбайсызбы бул эфирге? Ооба, бирок өзгөчө сен, э? Съёмкалардан дөө эле колуң бошобойт го. Анарыжы, бирок ошол баягы съёмка каргандачы, бир сонун бир мышык бар экен да. Бирок мен өзүм мышык бакпайм. Бирок ошондо мышыкты көргөндөн кийин аябай мышык баккым келип калыбады. Мен билем сиз дагы мышыктарды аябай жакшы көрөсүз. Инстаграм таркышаңыздан көргөм, жакшы тери деген сонун мышыгыңыз бар го. Ооба, мен мышыктарды аябай жакшы көрөм чын эле.
өзгөчө кичинекей муймуйлар бар го. Мышык демекчи, Алихан, алардын аябай көп түрлөрү бар, э? Мисалы, бенгал мышыгы бар экен. Ал кадимки эле мындай жолборско окшош да, жапайы мышыктардын түрү. Анан дагы эң чоң мышык болуп мейн-кун породасы эсептелинет экен. Анын чын эле салмагы аябай оор болот экен. Анан дагы шотландиялык мышыктар жана кулактары кичинекей тыпыйган сонун мышыктар бар го. Ошолор да мага аябай жагат. Ой, анар эже, менин ойлогом да мышыктардын баары эле бирдей окшош болот депчи. Көрсө андай эмес турбайбы? Алардын аябай түрлөрү көп да. Мага дагы билесиңби, манчикин мышыктары жагат. Эй, баса аларды колбаса мышыктар деп атап коюшат экен. Эмне аларды көргөндө жең келип кетет бекен? Колбаса жең келипби? Эй, алар кандай мышыктар болот экен? Алардын буттары кыска болот экен. Анан кийин аларды колбаса мышыктар деп атап коюшат экен чын эле. Анар эже, мен дагы интернет булактарын окуганда бирма породасында бир мышык бар экен. Анын мышыктардын арасында ыйык деген жалгыз эле ысым менен атайт экен жана анын аты баштамгадан жазылат экен да. Бирма деп чоң тамга менен жазылган мышыгы деп айтылат турбайбы? Сен дагы аябай көп маалыматтарды билет экенсиң мышыктар жөнүндө. Мен Раян эле ушул маалыматтарды билет деп ойлодум эле. Ой, жок ой, андай эле Раян эле көп билет, мен аз эле билем. Келим сана калганын Раян айтып бербейби? Мен көп сүйлөп койдум окшойт. Достор, кандайсыңар? Достор, силер да мага окшоп мышыктарды жакшы көрөсүңөрбү? Мен аябай жакшы көрөм. Мен ойлогом да, мышык десе баары эле окшош болот деп. Бирок мышыктын дагы түрлөрү болот экен. Бүгүн мен силерге мышыктын 3 түрүн айтып берем. Менгс мышыктары жүздөгөн жылдар мурун Европанын алыскы Мен аралында пайда болгон куйруктуу мышыктар, бирок кээ биринин куйругу жок. Башы тегерек, көзү тегерек, морду кичинекей жана моюну узун болот. Алардын салмагы 5 килограммга чейин жетет. Ал сапаттуу жана салмактуу тамакты жакшы көрөт. Анын тамагында балык майы сөзсүз түрдө бар болуш керек. Менгс мышыктары Мен аралынын акча жана почта маркасына түшүрүлгөн. Манч мышыктары, карлик мышыктары же колбаса мышыктары деп да аталат. Буттары башка мышыктардан айырмаланып, эки эсе кыска. Ошондуктан алар бийик секирип, тез чуркай алышпайт. Алар 14 жылга чейин жашашат. Алар ойногонго, жылтылдаган, жаркыраган нерселерди жакшы көрүшөт. Алар эң тынч жана эң сүйкүмдүү мышыктардын бири. Бирма мышыктары бул укмуштуудай сулуу, боорукер жана акылдуу жаныбар. Бирма породасы уникалдуу деп аталат. Азыркы учурда бул мээримдүү ойнок мышыктардын эң популярдуу түрүнүн бири. Анын ысымында ыйык деген сөз камтылган,
жана аты баш тамга менен жазылган жалгыз мышык, бирма мышыктары үй жаныбарлары эле эмес, чыныгы достор. Достор, силердин үйүңөрдө мышыктар барбы? Мага дагы эле апам уруксат берели. Билим эжеге эмес бизге керек. Биздин студиябызда Арсен Ыдырысов. Кандайсың Арсен? Жакшы эле. Кандай келдиң? Жакшы эле. Сен ушу биздин эфир үчүн тий алыс коштон бери келдиңби? Жок, эми сиздердин эфириңиздер эмес, эми ошо агайларым менен келип ошо манасылар кандай айтат экен депту. Бизде Жалал-Абадтан, анан Таластан бири ушу Бишкекке келген, Бишкекке келдик эле. Анан да эртең Куда каласа Нарынга. Аа, ушу ар кандай областтарга барып турасыңар. Ооба. Азаматсың. Ошто аба ырайы кандай? Ошто аба ырайы. Биздикиндей салкынбы? Ысык эле болот. Ысык эле. Жайдын күндө эле. Жайдын күндө эле эмес, эми орточо градуста да. Мына мектепте ушундай кичине күнүс баштаса эле балдар суу чачыш башташат го, ушундай баштала элекпи? Жок, бизде андай баштала элек. Биз суу чачышпайбыз деп коёр сен. Биз окуйбуз, Алихандар эле суу чачышат. Бишкек канчанчы жолу келдиң? Бишкекке биринчи жолу өз областтарга биринчи жолу келип атам, ошондон башка ишке кече элек. Бишкек кандай экен? Бишкек жакшы. Эмнеси менен жакты? Бишкектин ошо чоңдугу менен. Каяка бардың? Кайсы кооз жерлерге бардың? Бишкектен бир эле жердебиз. Жанаракта эле манасылардын жыйынына барып, ошол жерде отурдук Нурбек агай экөөбүз. Анан дагы кече ошо манасылардын баягы өзүнүн театрына бардык. Ошол жерде да отурдук, ошо. А манасчыларды буга чейин мындай бетме-бет көрдүң беле, жолуктуң беле алар менен? Манасылар менен жолукканда бир эле Рыспай Исаков менен жолуккам, ошо. А бүгүн көп манасчыларга жолуктуң да, э? Көп деле эмес. Ошо токмо акындар, ошо немелерге эле жолуктум. Актёр. А негизи ушу манасчылардан кимди көмүр тутасың? Ким жагат сага аябай? Ошо манасчылардан азыр мурункулардан Саякбай Карылаев, азыркыдан Рысбай Исаков эле жакшы айтып атат ошо. Азаматсың, эми сен өнөрүң туурасында сөз кылбайлык бе, Арсен? Айтып берчи, канча жашыңдан баштап манас айтып калдың? Үйдө балким бирөөлөр манас айтабы? Мен биринчи классымдан баштап манас айтам. Өзү биринчи мен кызыктырганы биринчи ол эле мындай Алипе майрамында эле сен манас айт, ушундай кыл деп эле айтышканда анан макул деп эле ошо кичине-кичине иштер алгарга качып эле ушинтип ушака келип калдык. Азаматсың, үйдөгүлөрдөн манас айт кандар жок. Жок. А манас айткан учурда сага баарынан эмнеси жагат? Манас айткандан өзү манас айтуу бул өзгөчө нерсе да. Манас айтууда бул башка нерселерден дагы өтө чоң өзгөчөлүгү бар. Манас айтуудан ошо сен манас айтасың, манас айтканда манасчылардын дүйнөсүнө кирип көпүрө солуп турат экенсиң да. Ошо сен манасты жаттап айтасыңбы же оюңдан чыгарып айтасыңбы? Жок, жаттап эле. Эң көлөмдүү сен айткан манасың канча саптан турат? Ал ошо 5 мүнөт манасын алгачкы эри көрсөтчү деген Саякбай Карылаевдин вариантында. Амындай ушуну жаттаган оор болдубу сага? Башында оор эле болду. Биринчи жолу кызыгып, анан кызыкпай ошентип анан эмне кереги бар деп бир күнү кайра неме кылам, кайра эртеси күнү кайра жаттайм. Жаттай албай экем деп кайра неме кылып, анан кайра ушинтип-ушинтип жаттап, акыры жаттадым. Биринчи жолу ушинтип сахнага же мындай жакындарыңа айтып берген күнүң канча жашыңда айтып бердиң эле мынтип манасты элдин астында? Манасты бул биринчи эле мектептин немесинде эле ОШТВдан чыкканбыз ошо. А негизи эле манас айтууга кантип кызыгып калдың? Манас айтууга? Манас айтууга өзү жаш кезимден ончо деле кызыкпачу элем, анан ушу
5-ci klassta ile uşu kızıktım. Neme alıp, manastılar gelgende, bizim mektepke uşuğa gelip, anan neme alışkan, belek verip, uşan kızıktırıp, bizim neme alışkan. Öz negizinle biz singirip ketken, uşu manastı neme alı deyip, Batkendi Kasımbek degen dostum bar. Ошодон эле мен дагы ошону эмесин ээрчип, ошентип эле келип калдык. А, Касымбек бизге конокко келип кетпеди эле, билесиңби, Алихан? А сен өзүн классташтарыңдан манас айткандар барбы? Жок, эч ким айтпайт. Сен жалгыз айтасың. Ушу класстагылардан айтканда мындай класста манас айтып берген классташтарым эмне деди эле? Классташтарым мактаган, кээ бири жакшы карашат, кээ бири жаман карашат. Койчу ошону дешет кээ бир киши. Анан кээ бирлери өнөрүң өркүндөй берсин деп ошондой жакшы тилектерин айтышат. Биринчи эле манас неме кылгандан такыр эле жаттай албагойдум да. Арсен, камераны карачы, камерадан такыр эле алыстап кеттиң, бөбөктөрү сени көрсүн. Тээ оштон бери келатсаң. Арсен, сен чоң манасчылар кантип байкап калышты? Нурбек Байкең менен тандалып кантип бул жака келип калдың? Биринчи эле ошо келишкен, Нурбек агайларчы ошо келишкен. Келип анан ошо манасыларды ар жерден ушин терип, кайсы күчтү айтат экен ошентип манасыларды неме кылып ошентип мен да айтканмын. Биринчисинде 4-чү место алып, картина уткам. 4-чү декабрда. Анан кийин дагы өткөн, ошондо республикалык турга неме кыласын деп, ошо канчанчы 11-чү апрель күнү кече жакында эле өттү. Ошондо неме кыласын деп анда ошо көңүл бурбай койдум эле ошодон. Орунга илешпей калдым. Орунга илешпей алып, анан намыстанып, мен дагы өзү кесиби манасчы болоюн деген эмем бар эле. Кыялдарым бар эле. Анан ошого мен баары бир манасчылык кесибимди таштабайм деп ошентип анан манас Instagramдан Нурбек агайдын номерин тауып, ошентип аракет кылып, анан ушул жака келдик. Сен дагы ушул манас айткандан башка дагы кандай өнөрлөрүң бар? Манас айткандан башка ырдаган. Ырдайт экен да. Анда манасты анан айтып бересиң. Отуруп эле ошо ордуңа бизге бир эки куплет ырдап бербейсиңби? Эң жакшы көргөн ырыңды. Баяман Бобуловтун Апак эркелетчи. Тутанып күйүп бүгүн от болуп чалындадым. Ар дайым жыгып жүргөн кайгыга багынбадым. Өзүмдү эртүү сезип Мэримге батып турдум, анткени бейш жыттуу, апамдын койнунда мынай, апамдын койнунда мынай. Чоңойдуң болду дебе, жаштыгын эстетейин, эсимде турат дале, болчусуз жапчаш келин. Өзүмдү бөбөк сезип, алдыңдан чурка чыксам, азыр да дал ошондой, апа кер келечиңай. Апа кер келечиңай. Жанашып күлкү менен бакыттын жолундамын, аруба уктаса да түшүндө оюндамын. Бул ирет эч ким мени сындырып тепсе албайт, анткени коргоп алчу энемдин койнундамын ай, энемдин койнундамын ай. Чоңойдун болду дебе, жаштыгын эстетейин, эсимде турат дале, болчусуз жапчаш келин. Өзүмдү бөбөк сезип, алдыңдан чуркап чыксам, азыр да дал ошондой, апа кер келечиңай, апа кер келечиңай. Азаматсың. Апаң анан кийин мындай кабатырланбай эле жөнөттүбү сени Бишкекке? Ооба. Салам айтпайсыңбы? Апаңа, үйдө калган бир туугандарыңа. Үйдөгүлөр, менин атыман баарыңарга салам айтам. Оорубагыла, жана Оштогу туугандарыма. Сиздер дагы ошо ушинтип өзүңүздөрдүн кесибиңиздер менен жана өзүңүздөрдүн чыгармачылыгыңыздар менен ушинтип Баластанга да келип калышыңыздарга неме кылам? Тилектешмин. Тилектешмин. Ошо. Сонун, Арсен сага Баластан жактыбы? Ооба. Эки жолу келгем. Самат Эркинбековмун биринчи класста жолукканмын. Ошо экинчиси. Негизи Баластандан кайсы көрсөтүүлөрдү көрөсүң? Баластан анча деле көрбөйм. Өз телевизор анча деле көрбөйм. Кеч киргенде ушинтип немеге намаз окуганы кетип калам, анан кайра ушинтип келип. Азаматсың Арсен. Эми манас айтып бересиңби бизге? Келе.
Саяк бай Карылайтын вариантында Манастын алгачкы жерди көрсөтчү. Кыскараак эле. Эй айтып өзүн жыйганча, бай жакып өзүн тыйганча, Кудай бетин көргөзбө, Базала желе кызыл туу, Бой ойлоган өзү чоо, Айга сабагара тоо, Айга ыйлаган өзү чоо, Манжунун аркы бетинде, Каңгайдын берки четинде, Эсен кандын элчиси, Кара калмак манжунун, Ушакчыдан кеп угуп, Бурут чакып кыргыздын, Бурулбаган көп малы, Жерди жеди деп угуп, Жет асаба туу алып, Жети жүздө кол алып, Жети жүздүн башчысы, Жеткилеңи чоң кочко, Кочкул келип калганы, Калайманды салганы, Кыркылы кыргыз жакыптын, Түбүнө чогуу жетүүгө, Каманган экен ал кочко, Түгөл кыр... түгө булашын булап алууга узукту мыкта салууга күтүнгөн экен ал кочко жактын малын алууга эсең анын казына алып барбаны салууга кочкул келди короктоп балгандарын сороктоп кызыл жерде ат минип карла танып эсең андан катылып кайран кочкунга неган эсин каролчудан ыктыдан найза сайчу мыктыдан жети жүздө кол алып келген экен ал кочко көрмөнчүсүн гүлдүтүп баданасын барбайтып асманга учуп топурак аскер жүрүп топурак асынганы аскердин аныңгиз асыр жебе бай жакыптын башына жетип салды аңгеме өкүрүгү таш жарып кочку келди күлөнүп кыйкырыгы баш чарып кызды талак кубурун башчалыктай мал күтүп берге алтай бүксөсүн жанга түрүлгөн экенсиң мытамыгың башынан ашыра жүргөн экенсиң элине келип үй болуп көңүлүңгөндөн жай болуп өтөйүн деген экенсиң эң алыста калган кыргызыңа аң этип жүрүп бир күнү кетейин деген экенсиң алтындан тапкан саңгара чачайын деген экенсиң ашкер буруу журтуңа кызды талак кубурут качайын деген экенсиң улуң манас канкордун канкордугу билинген эрисең кан улук таңзасына чийилген эсен канын кеби бар кырк эле кыргыз бай жакымын сени гана кыйрасын деген го чени бар деген сөзгө көнүңүз тентек улуң манасты эсен канга бериңиз кан куйругу кыямат ал балаңды бербесең айылыңа салам кыямат көрмөнчүсүн гүлдүтүп күчөп келип тур деми кайраты бийик сары күч каарланган ал капыр калт сакылдат кырып түз буйру калган канынан бул албанды көргөндө калай аксандан түңүлдү кочку дүрдү күрсүлдөп каарына капырын жери айрылы түрсүлөп ачып көздү жумганча кандай мындай дегиче барабан үнүңө курлап чыңырыңң такылдап баракелде азаматсыңар сен ушунчалык берилип ушунчалык бир өзгөчө аурага чөмүлүп кеттик э Алихан экөөбүз чоң рахмат сага биздин студиябызда сени дагы күтөбүз буюрса дагы башка аймакка барам деп атасың ал жактагы дагы сени чоң көп көп ийгиликтер күтсүн э чыгармачылыкта ийгилик каалайбыз келип бергениңе чоң рахмат ал эми биз болсо достор силер менен коштошобуз саламатта калгыла Арсен мына жакшы эле сүрөткө түшөлү десек эми биринчи жолу келди да э толкунданып чыгып кетти окшойт достор биз болсо силер менен коштошобуз жакшы калгыла